Ассаламу алейкум кыргыз элим, сиздер менен Ачык Айкын каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Рахмат, ассаламу алейкум, урматтуу депутаттар, Нурбек Өмүрбекович, Алмаз Ахунжанович. Дагы чыгып айтканга туура келип атат. Мына кече жакында көрдүңүздөр, биздин Жогорку Кеңештин депутатына болгон иш башкаруучунун орун басарынын Үсенованын депутатка болгон мамилесин айтып кетүү ушул жерде зарыл болуп турат. Урматтуу Алмаз Ахунжанович, мен буга чейин да бир топ маселелерди айттым элем да. Ошо эле депутаттын статусу 24-беренеде так жазылып турат. Жогорку Кеңештин депутатына тийиштүү сурак жай, кызматтык жай, жеке жана кызматтык транспорт каражаттары. Ушуга байланыштуу бардык документтер текшерүүгө жана тинтүүгө жатпайт деп турат. Биз мыйзамдан чегинен чыгып кетип атабыз. Кат бердиби, күтүп туруш керек эле, жок, андай кылбай биздин депутаттын бардык буюмдарын эшикке алып чыгып тыштап койду. Бүгүнкү күнү жай бербестен. Бул, урматтуу депутаттар, биз өзүбүздү өзү сыйлабастык болуп атат бул жерде. Өткөндө Нуржигит Кадырбек бул жактан жакшы айтты эле, 90-ыбызды алдыга коюп алып эле кууп кетип атат да. Болбойт эми мындайчы. Буну ошондуктан мына 137-беренеде дагы жазылып турат. Тагы ошол жердечи. Урматтуу депутаттар, Алмаз Ахунжанович мына ушу Үсенованы жумуш ордунан алуу боюнча мен сунушумду берем сиздерге. Андан сырткары Конституциянын 1-беренесинде так жазылып турат да. 4-пунктунда Кыргыз Республикасынын эли эгемендиктин ээси жана мамлекеттик бийликтин жападан жалгыз булагы болуп саналат деп турат. Ошондой эле 6-абзасында Кыргыз Республикасынын элинин атынан президент жана Жогорку Кеңештин депутаты гана сүйлөй алат да. Мына ошондуктан, урматтуу эл өкүлдөрү, урматтуу коллегалар, ушу маселени коелу, талапты коелу. Бул жерден депутатты сүйлөтпөй коюу, бул шайлоочуларды, кыргыз элин сүйлөтпөй коюу болуп саналат. Кыргыз элин бар болсун, ооз мурду жок болсун дегенге бар айтабызбы? Качан токтотобуз? Мыйзам түрүндө ишти алып баралы. Депутат бул эл шайлап, элдин үнүн жогорку бийликке жеткизүүчү эл өкүлү болуп эсептелет. Бүтүн Кыргызстан Малумаров. Урматтуу кесиптештер, азыр биздин кесиптешибиз Тазабек Икрамов көтөргөн маселе бул жөнөкөй маселе эмес. Бул конституциялык маселе. Бул Жогорку Кеңеш менен аткаруу бийлигинин ортосундагы маселе. Бул Жогорку Кеңештин мамлекеттик башкаруудагы орду жөнүндөгү маселе. Депутат Бакиров жагабы жакпайбы, ал экинчи маселе. Депутат Бакиров элдин добушу менен келген эл өкүлү. Анын макамы бар. Анын макамына ылайык бул кесиптешибиздин кабинетине кирип тинтүү эмес, кабинетин ачууга эч кимдин укугу жок. Мен жетекчиликтен сурайм да, бул Жогорку Кеңеш кимдин балансында? Кимдин менчиги өзү? Биз карашыбыз керек. Исанбаевич, Жогорку Кеңеш государствонун балансында, биздин балансыбызда жок бул. Ал мамлекеттик мүлктүн, ал управдела менен кызматында эмес. Жок, анын балансында эмес. Баракелде. Ошондуктан, урматтуу кесиптештер, мага тийбесе эле болду, калган эмне болсун дегенибиздин жыйынтыгы ушуга келди. Мен биринчи күндөн баштап айтып келатам. Биз Жогорку Кеңеш өзүбүздүн ордубузду өзүбүз ордуна коймоюнча биз менен эч ким эсептешпейт. Конституция тебеленип атат. Мыйзамдар тебеленип атат. Мен өткөндө айттым го, Конституцияны, мыйзамдарды бузуш боюнча рекордсмен бул Жогорку Кеңеш.
Биз эгер кесиптешибиздин кадыр баркын, анын конституциялык макамын ушул жерден коргой албай турган болсок, шайлоочулардын макамын, алардын укугун кандай коргойбуз биз? Кайсы бир иш башкарманын орун басары келип, депутаттын жумуш бөлмөсүн бошотуп коюу деген, бул менимче башка мамлекетте уруксат эле шылдың болдук. Анан эгерде сен мага жаксаң, сен мени колдоп атсаң, бардык нерсеге уруксаттагы. Эгер сен мага каршы пикир айтып койсоң, мен сага көрсөтөм, кандай шайланып келгениңди билем, кандай шайланып келген бир жылдан бери эмне оозуңарга талкан салып алдыңар беле. Мына ушундай позицияны биз токтотушубуз керек. Мага жакса башкача мамиле, жакпай калса башкача мамиле деген. Ушуну жогорку кеңештин жетекчилиги катарында сиздер кепилдик алгансыздар. Бул маселени жөн койбошубуз керек. Бир гана Икрамов айтып койду, анан ары карай кете беребиз деп эмес. Муну абдан кылдаттык менен изилдеш керек. Себеп бул жогорку кеңеш жөнүндө маселе болуп атат. Өздөрүнө тиешеси жок мекемени управ делами башкарат деген мындай болбойт иш кашпарамалыгы. Ушуга менимче бүгүнкү жыйын бүткөнгө чейин эле урматтуу төрагалык кылуучу так жообун берип коюшуңуз керек. Тийиштүү инсан келип могу жерде ак же көк деп жообун бериш керек. Андай болбосо болбойт. Рахмат. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Нурбек Өмүрбекович, эртеден бери коллегалар айтып келатат да, иш башкармалыктын жетекчилери келет депчи. Жана Алмаз Акунжанович өзүңүз айтып кеттиңиз эле. Эми биздин кесиптешибиз бүгүнкү күнгө чейин иш бөлмөсү жок. Ошондуктан эмне себептен кызматтык бөлмө берилбей атат? Ошол боюнча келип туруп маалымат берип койсо болмок бул жерде. Азына иш жумушубуз да аягына чыгып калды. Ошол боюнча бир маалымат берип коюңуздар. Рахмат. Экинчи микрофон. Урматтуу коллегалар, урматтуу Нурбек Өмүрбекович, жалпы мыйзам боюнча, конституция боюнча алып барсак, депутатка иш жумуш ордун берилиш керек. Мына канча күн болду, жумуш ордун жок. Кабинети печатталган бойдон турат. Анан бул депутатты рабочий кабинет менен камсыз кылуу төрага жүктөлөт. Аз төрага жок, бул жоопкерчилик сизде. Анан расмий маалымат берип коюн. 2020 жылы ак үй өрттөлүп тополоң болгон. Ушул жерге 7-нчи этаж көпчүлүк дээрлик кабинеттер жараксыз болгон. Ошондуктан биз ошол 6-нчы чакырылышта депутаттардан суранып ремонтка жардам бергиле деп өтүнгөнбүз. Билесиз, Нурбек Өмүрбекович, сиз өзүңүз да болгонсуз. Мына ошол учурда депутаттар жардам берген. Өз каражаттарынан кабинеттерди ремонт кылышып, кирип анан ошол жерде иштешкен. Биз суранганбыз алардан. Мамлекеттен, өкмөттөн каражат кетпесин, ушундай учурда бир жардам кылайлы деп. Мына ошондой депутаттардын бири Бакиров Өмүрбек Мырзаримович. Ошол жерде ремонттоп коридорду, ошол жерде мусорларды чыгарып, колгабыш кылган депутаттардын бири. Ошол кезде спикер катары мен буну айтып койгон милдеттүүмүн. Бүгүнкү күнү сен эмне бул жерде отурасың деп башка жака чыгарып коюш, бул чындыкка да, мыйзамга да туура келбейт. Урматтуу Нурбек Өмүрбекович, караңыздар. Азыр төрага жок, төраганын милдети сизге жүктөлгөн, депутатты кабинет менен камсыз кылып бергиле. Рахмат. Üçüncü микрофон. Рахмат. Дагы бир ирет сурайбыз, Алмаз Акунжанович, эмне болду? УДУ президенттин иш башкармалыгынан киши бар бекен же жок бекен? Иштеп аткандар бар бекен же жок бекен? Мындай кылалы, азыр Алмаз Акунжановичке сөз берели. Мен болсо Убакытты токтото туруңуздар. Убакыт беребиз. Убакыт беребиз. Мындай кылсаңыздар, урматтуу Алмаз Акунжанович, урматтуу төрага, эгерде жооп жок болсо, президенттин иш башкармалыгынын жобосу мынакей. Ушул жобону билбесек баарыбыз окуп чыгалы. Алар билбесе, алар дагы окуп чыксын. Неге милдеттүү эмес экендигин билип алсын, билбесе. Эгерде депутаттык кабинетинен алып чыгуу ошолорго милдеттеме артылган болсо, алып чыкса жакшы болмок. Буга укуктук баа берилиш керек. Эгер жок, андай
президенттин иш башкармалыгы депутатты иш бөлмөсүнөн чыгарганга мүмкүнчүлүгү жана укугу жок болсо, анда депутат Бакиров азыр барып кабинетине отура берсин. Урматтуу төрага, мен сизден суранам, сунуш катары дагы айтам, мына ушуну депутаттык добушка койбойсузбу? Добушка коюп, анда депутат өзүнүн кабинетине барып отурушу керек. Буларда эгер укук жок болсо, милдет жок болсо, кандай дейсиз? Депутат мына 2-3 күндөн бери кабинети жок жүрөт. Бул деген уят. Азыр мына эрте менен таң аткандан бери иш башкармалыктан бир өкүл келсин, жооп берсин, кат жазганда фамилиясы турат, тирүү инсан жазып атат. Эртеден бери бири дагы келип жооп бергенге жарабай атат. Демек мыйзамсыз иш алып барып аткандыктарын билип атышат алар. Ошон үчүн келе албай атат. Азыр мен ушуну сунуш кылат элем. Депутат бул биздин арабыздагы мен сыяктуу урматтуу депутаттар, сиз сыяктуу, ар бирибиз сыяктуу депутат. Биз бүгүн ушинтип бирибиздин бир депутатты кабинетинен кууп чыксак, эртең дагы басмырлоонун үстүндө басылып, тизебиз бүгүлүп, желкебиз шылынып, көзүбүз оюлуп, колубуз сынып, тишибиз күбөлүп, акыры парламент деген атты тетиге түпкүлүккө апарып тыгып коебуз. Бул туура эмес. Урматтуу депутаттар, буга баарыбыз кайдыгер болбошубуз керек. Мен сиздерди кайдыгер болбоого чакырам. Рахмат. Рахмат. Мен мындайда депутаттар буга чейин баарыңыздарга кабинет бөлүп берилген, туурабы? Берилген. Анан мен айтарым да, силер отурган кабинетиңерди эмнеге берип коесуңар? Уду келип мындай колап чыкса эле чыгып кетесиңерби? Чыгып кетиш керекпи? Азыр эмне добушка коюп, мен анан кайра барып отургул деп бир чечим кабыл аласызбы? Кабинет өзүңүздүкү, барып отура бериңиз. Мен андай чечимди мисалы добушка кое албайм. Жок, уду чыкты эле чыгып кете бересиңер. Баары мыйзамды билесиңер, окубайсыңарбы мыйзамды? Аякта турат неприкосновенность. Кирип отургалыңыздар анда, мен эмне башында бөлүнгөн да, бул бөлүнүп берилген. Комиссиянын негизинде бөлүнүп берилген. Ошону барып, ошол убакта протокол менен баарыбыз болуп катышканбыз. Ар бир фракциядан бирден экиден катышкан ошол жердечи. 5-чи микрофон. Рахмат, Бютун Кыргызстан, Кожакулова. Уважаемые коллеги, в первую очередь я хочу сказать, как юрист, и обратиться к вам всем. Во-первых, нарушена Конституция, действующая Конституция. Нарушены права нашего депутата, личная неприкосновенность. Нарушен закон о статусе депутата Жогорку Кенеш. Нарушен действующий регламент. Вы понимаете, 3 основных кита закона нарушены. В отношении нашего коллеги были проведены противоправные, противозаконные действия, которые граничат с преступлением. Это называется самоуправство. Поэтому я предлагаю, ваши коллеги, создать, потому что это нонсенс, создать депутатскую комиссию по этому вопросу, потому что такое не должно быть. И по решению, значит, депутатской комиссии обратиться в соответствующие органы. Тот факт, что самоуправно были вынесены личные вещи депутата, это нарушение закона, это сверх нормы. Поэтому я предлагаю мое предложение рассмотреть о создании комиссии и принять соответствующие меры. Спасибо большое. Рахмат. Комиссия түзүү үчүн мындай кылышыбыз керек да, фракциянын чечимин чыгарып келиңиздер. Палатага киребиз, бияктан комиссия түзөбүз, ошол боюнча депутаттар иш алып барсын. 3-чү микрофон. Рахмат, Нурбек Өмүрбекович, урматтуу коллегалар. Кечирим сурайм мен сиздерден бардыңыздардан. Мен өзү мына ушул кабинет боюнча бир мындай маселе көтөрбөйүн, айтпайын. Эми кабинет эмне деген нерсе бул? Булундай ушул трибунага менин кабинетимди бир маселе кылып чыгарбайын деп ойлодум эле, сүйлөбөйүн дедим эле, бирок Нурбек Өмүрбекович, сиз айтканыңыздан кийин сизге жооп берип коюуну туура көрдүм.
Урматтуу депутаттар, мен ошол мурдакы өткөн жума күнү жумуш башка жакта жумушум болгонуга байланыштуу келбей калдым эле. Ушул жерде мен эки жардамчымды немесini күлүчүнү жаап кабинеттин сыртка чыгып кеткен экен. Ошол өздөрү эшикти бузуп кирип, менин буюм тайымдарымды, кагаздарымды, документтеримди бар жогумду эшикке алып чыгып коюптур да. Анан булар чыгарып салыптыр. Мен ошондон бери эми келдим жумушкачы. Нурбек Өмүрбекович, мен дагы мыйзамды жакшы билем. Эгер ошолор неге таянып, ошол менин буюм тайымдарымды эшикке чыгарып койгон болсо, мына ушул жерде эртең менен депутаттар маселени көтөрүлдү, мен чыдап отурам. Мен өздөрү четсин, кабинет берсе берсин, бербесе мага кабинет деле важный эмес да. Чоң кабинетте отуруп, элдин маселесин көтөрө албай, калтырап читире отургандан көрө, элдин жүрөгүдөн кабинет табыш керек болуп калды да. Рахмат. Рахмат. Эми Алмаз Акынжановичке бир сөз берип койбойлу. Андан кийин макулсуздарбы? Алмаз Акынжанович, жанагы биз чакырган боюнча бияка кел деп айтпадык беле, эмне келген жок? Ошол боюнча айтып бериңизчи. Иш башкармалыгынын башчысы азыр иш сапарында экен, ошого байланыштуу кагаз жүзүндө жоопту даярдап беришти. Мына мен азыр колума алып келишти. Уруксат берсеңиздер окуп берейин. Бул официалдуу кайрылган кат. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Нурбек Өмүрбекович Сыдыгалиевке, Мадумаровго, Икрамовго. Урматтуу Нурбек Өмүрбекович, Адахам Кимсанбаевич, Истазабек Икрамович. Кыргыз Республикасынын президентинин 2021 жылдын 2 декабрындагы номер 540 жарлыгын жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2022 жылдын 3 мартындагы номер 102 Кыргыз Республикасынын президентинин иш башкармалыгына Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин административдик имаратына болгон негизги каражаттарды, товардык материалдык баалуулуктарды жана башка мүлктү өткөрүп берүү тууралуу токтому негизинде жогоруда көрсөтүлгөн баалуулуктар Кыргыз Республикасынын президентинин иш башкармалыгына оперативдүү башкаруусуна жана тейлөөгө бекитилген тартипте толугу менен өткөрүлүп берилген. Жогоруда баяндалган негизинде Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин ишин оптималдаштыруу жана жумуш орундарын иретке салуу максатында имараттын 7-кабатына Жогорку Кеңештин жетекчилеринин жана фракциялардын лидерлеринин иш алып баруусуна ыңгайлуу шарттарын түзүү жана жакшыртуу иретинде 2022 жылдын 14 ноябрында иш башкармалыгы тарабынан комиссия түзүлүп, 2022 жылдын 18 ноябрында жума күнү дем алыш күндөрү кабинетти оңдо түзөө максатында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Өмүрбек Мырзаевич Бакиров ээлеген 7-кабаттагы номер 705 кызматтык бөлмөнү бошотуп берүү тууралуу Жогорку Кеңештин депутаты Бакировго телефон аркылуу жана анын жардамчыларына билдирүү берилген жана 6-кабаттагы номер 637 кызматтык бөлмө сунушталган. Депутаттын жардамчысы жана консультант тарабынан каршылык көрсөтүлүп, бүгүнкү күнгө чейин кызматтык бөлмөнү өткөрүп алгандан баш тартышы. Негизинен кызматтык бөлмөлөрдүн бүгүнкү күнгө чейин туура эмес бөлүштүрүлүп берилип кеткендиги жөнүндө маселе бир топ мезгилден бери көтөрүп келе жатканы баарыбызга белгилүү. Ошол себептерден улам Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин материалдык техникалык базасын чыңдоо жана оптималдаштыруу иштери мыйзам чегинде алып барылып жаткандыгын белгилейбиз. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин имараты Жогорку Кеңештин балансында турат жана Кыргыз Республикасынын президентинин иш башкармалыгына оперативдүү тейлөөгө алынган. Урматтоо менен иш башкаруучусунун орун басары Усенова. Рахмат. Рахмат. Ошону мага берип койсоңор, анда эсли өздөрү Жогорку Кеңештин балансында десе, анда буга чейин мен кат менен кайрылайын деп аткам, тиги Фуги менен Удуга кат даярдатып койгонбуз азыр. Кимдин балансы? 6-чы микрофон. Нурбек Өмүрбекович, эртең менен сураганда сиз айткансызда бул мамлекеттик фонд. Мамлекеттик фонд эмес, бул Удага биз өзүбүз кол менен бергенбиз. Тилекке каршы ачуучундук, бирок урматтуу депутаттар, биз өзүбүз колубуз менен ошону кылганбыз да. Эми билбейм кандай кылабыз. Негизи УД Жогорку Кеңеште болуш керек. Бирок биз керек болсо биздин даже микрофон, компьютер, керек болсо столду, креслону алып кетсе болот УД президент. Ошону караганда
мен ошону айтсам эч ким уккан жок. Мына кээ депутаттар каршы берди, көпчүлүк колдоду. Эчтеке болбойт, өзүбүз эле карап беребиз, карайбыз деп ошол менен кетти. Эми чечим сө. Билбейм, артка кайтара алабызбы аны же кандай болот, мен билбейм аны. Бирок негизи управ делам жол кеңеши болуш керек. Азыр бизде эчтекебиз жок. Эчтекебиз жок. Рахмат. Мен ертең менен госуңуштоонун балансында деп айткам, андан кийин кайра кылсак, алар тиги госуңуштоодон сурасак, алар айтып атат тиги удунун балансында депчи. Мен экөөңүз кат жолдоп атам, кат жиберем, ертең менен даяр болот да алып келишет, кимдин балансында экен. А бирок биякта мына удудан берип атат, уста жогорку кеңештин балансында деп. 4-нчү микрофон анан бери. Кыргызда бир сөз бар, адашкандын айыбы жок, айланып жолун үйрүн тапкан соң деп коет. Урматтуу вице-спикер, сиз абдан жакшы сунуш айттыңыз. Кабинет сизде болгондон кийин чыкпай эле койбойт белеңиз, барып отура бербеспи депчи. Ушул эле чечим жакшы го дейм. Анткени азыр эми кайра барса эмне сындырып киреби, тээп киреби? Ошол жагы бар да. Анан өз негизи бир нерсе бар. Ачуу келип турганда чечим кабыл алба дейт, сүйүнүп турганда убада бербе дейт. Бул эми бир ачуу менен чечим кабыл алынып калган го дейм. Ушул эле жол жакшы. Анан эми бөлүнүп атканда атайын депутаттык комиссия бөлдү эле. Ошонун чечими менен болду эле. Бизде бир эреже бар да, нормативдик документтерди даярдоодо кайсыл орган же кайсыл комиссия чечим кабыл алса, ошол комиссия өзүнүн чечимин өзү жокко чыгарат депчи. УД болсо бул техникалык бир тейлөө органды катары, структурасы катары эле түшүнүп атам. Ошон үчүн абдан жакшы сунуш айттыңыз. Эми ушунун жакшы бир адептүү жолду ишке ашына жардам берип койсоңуз эле маселе чечилет. Чоң рахмат. Рахмат, 5-нчи микрофон. Рахмат Турага. Уважаемые коллеги, дело же не в принципе кабинет, кому какой кабинет. Вопрос же не в этом стоит. Вопрос, как личные вещи депутата Бакирова оказались на улице. Как могли в отсутствие депутата зайти в кабинет. Не имеет значения, управ делами или еще что-либо там, кто еще... Это все должно было быть согласовано. В чем была вообще необходимость? Вы понимаете, это самоуправные действия. Вопрос не в том на самом деле, какой кабинет занимает что, но это действие в отношении действующего депутата. Его полномочия, его права гарантированы Конституцией, законом, конституционным законом о статусе депутата Жогорку Кенеш и регламентом. Понимаете? Сам принцип, как поступили в отсутствие. Он что, какой-то обвиняемый? Или было решение суда? Давайте исходить из принципа. Так не должно быть вообще в принципе, понимаете? Сейчас вот мы начинаем рассматривать, кому относится это здание, кому не относится, неважно, управ делами или фонду госимущества. Но действия незаконные были в отношении действующего депутата. Спасибо большое. Рахмат. Нурбек Өрбекович, управ делами президента бул тейлөөчү орган да. Биздин иш башкармалыкты президенттин иш башкармалыгы менен бириктирип атканда Садыр Кожоевич менен сүйлөшүп жакшы болсун деген максатта ушундай чечимге келгенбиз. Билесиңер. Бул процессте бардыгыбыз барып катышканбыз. Ийрип отуруп түз кеңешкенбиз. Тескерисинче тоскоолдук эмес, шарт түзүп берилет деп. Албетте бул маселелерге президент аралашпайт. Бирок управ делами ушундай аракет жасап атат. Ал боюнча бүгүн келип түшүндүрмө бериш керек эле, бербеди. Демек, кандайдыр бир юридикалык документ болуш керек да. Распределение, бөлүштүрүү бул өзүбүздө. Мына башта парламент чогулганда бул жерде фракциялардын лидерлери биригип бөлүштүрүлгөн. Ал документ күчүндө. Аны эч ким жокко чыгарылган жок. Кайсы негиз менен управ делами болгону биз кат берсек, ремонт кылып бер десек, ошондо гана келип ремонт кылып бериши мүмкүн. Бирок бир тараптуу келип бошот, сен тияққа отур, сен бияққа отур деп айтканга акысы жок, бул превышение. Өз кызматынан аша чапкандык болуп саналат. Ошондуктан Нурбек Өрбекович, сиз жана айттым, азыр дагы айтам, азыр төраган милдетин аткарып аткан киши катары заматта азыр
ушул маселени чечип бериңиз. Чакырыңыз кабинетиңизге. Управ деламен. Болбосом барып кабинеттин ачтырып бериңиз. Болбосом документтерди көтөрүп тактаңыз. Бирок чозбогула. Мыйзам иштеш керек. Депутаттарга тиешелүү шарттар берилген кепилдик мыйзамдар, конституциялык укуктары сакталыш керек. Бул сиздердин жоопкерчилигиңиздерде. Рахмат. 4-нчи микрофон. Рахмат. Нурбек Өмүрбекович, вообще УДНын азыркы кылган иштери мына мыйзам жагынан да, адамгерчилик жагынан да туура эмес экени анык эле болуп турат. Ошондуктан азыр биздин депутатты сыртта калтырбай, жанагындай күлүчүнү берип туруп эле кайра киргизип коюш керек. Кийин анан ким могу тыгызычуу болбой эле правовой полеге кирип туруп, ошол жерде разборка кыла берсиңер калгандарын. Бирок азыр кабинетке кирип иштеш керек да бул киши. Ошондуктан мен ойлойм, туура болот эгер кабинетти кайтарып берсе. Рахмат. Рахмат. Эми бул боюнча биз сүйлөштүк эле, тиги төрага келип төрага менен чогуу чечели деген ой болгон төрага келгенде. Анан өзүңүздөр билиңиздер кандай чечиш керек, бирок бу жерден Өмүрбек Мырзараевич ал кабинеттен өзү чыкпаш керек болчу. Эми кабинетте жокмун деп атпайсыңар, кабинетте жокмун деп, эми өзүңөр жакшы билесиздер мыйзамды. Кирип эле ошолорду прокуратурага жаздыңызбы? Жазылдыбы, бердиңизби? Жооп берсин, мыйзамды бузду, мыйзам чегинде жооп берсин алар. Үчүнчү микрофон. Урматтуу Нурбек Өмүрбекович, анда мындай кылалы. Сиз төраганы күтпөшүңүз керек. Төрага мүмкүн бир жумада келет, мүмкүн эртең келет, мүмкүн бүгүн келет. Орун басары катары сиз УДНы өзүңүз иш бөлмөңүзгө чакырып сүйлөшүп, бүгүн ушул маселени чечишибиз керек. Биз эртеңке калтырбаш керек. Ага чейин деле мына 3 күн өтүп кетти, убакыт өттү. Мына биздин элдик топтун чечими бар. Ушул чечимди жөнөтүп коелу, депутаттык комиссия түзүү боюнча. Кабыл алып коюңуздар. Урматтуу Алмаз Акымжанович, биз президенттин ишмердүүлүгүнө сын айтып кыйкырып аткан жокпуз. Ишмердүүлүктүн могул жердеги иш башкармалыкка айтып атабыз. Сиз президентибиз жакшы иштерди жасап атат, анан тиги бу деп атпайсызбы? Биз президентке эч нерсе айткан жокпуз. Туура түшүнсөңүз. Туурабы? Анан демек биздин талабыбызды, мынакей элдик топтун чечимин жана ушул жердеги башка депутаттардын дагы пикирин сыйлап, бүгүн депутат Өмүрбеков өзүнүн иш бөлмөсүнө кайтарып берүүгө урматтуу төрагалык кылуучулар, төрага жок болсо дагы орун басары сиздерден суранабыз. Бул мыйзамсыз албетте. Рахмат. Эрлан Мырза, мындай да. Эми алар незаконный чыгардыбы? Айны өзү кайра бара албай, өзү эле барып кирип алсын кайра. Биз алып барбайлы. Анда комиссия депутаттар ошол убакта мурун биз жаңы келгенде ар бирине берилгенде протокол менен киргенбиз баарыбыз. Ошол жерге кимге кайсы кабинет берилген боюнча. Туурабы? Анан кийин кимге кайсы кабинет болсо ошол боюнча анда кайра эле кабинеттин ордоруна бара берсин, же болсо анда өзүбүз дагы депутатский комиссия түзүп коелу му жерден? Өзүбүз эле. Анда деле добуш менен деле чечкен эмеспиз. Мындай эле түзүп алганбыз. Ар бир фракциядан бирден экиден кирип эле. Жок, добуш жок эле, ошондой кылып эле чечип коелу дагы, пожалуйста, барып кире берсин кабинетине. Биринчи микрофон. Нурбек Өмүрбекович, эми көп депутаттар айтты. Эми Алмаз Акымжанович бул жерде күнөөдүн эмес, бардык бирөөнүн ушу туура эмес, мыйзамсыз ишине жооп берип отурат да, мына кыйналыпчы. Бул өзү иш аракет, бул кыймыл аракет деп коебуз, бул мыйзамсыз. Эл шайлаган ушу эл өкүлүнүн кабинетин өзүнүн жеке ушу ишке колдонгон
мүліктерін алып шығып қойған бұл эмне деген нерсе? Бұл уят да. Бұл мыйзам алдында жооп бериш керек. Бұл Кыргызстан мыйзамдуу, суверендүү мамлекет пи? Кандай эл өкүлүнүн кабинетине кирип туруп, күтө туруш керек болчу да. Бир күн күтсүн, эки күн күтсүн, жак кеткен жок да. Анан жок болсо кирип туруп, алып чыгып койгон бул эмне деген нерсе бул? Мына биз Америкада иш сапарына жүрдүк. Нурбек Өнүрбекович. Өзбекстандын депутаттары болду, эл өкүлдөрү, Азербайжандын эл өкүлдөрү болду. Бардык Кыргызстанда эмне болуп атканды карап турушат экен. Биз ошол жакта жүргөндө ушул нерсе болду. Мыйыгынан күлүп, бизди күлүп атышты барды карапчы. Акыркы күндө Кыргызстанды бардык дүйнө жүзү окуп атат, Кыргызстанда эмне окуя болуп атат депчи. Мына бир-эки ушул мыйзамды түшүнбөгөн ушундай инсандар аркасында биз Кыргызстан уят болуп атабыз бардык мамлекеттерге, сырт жакка, чет жакка. Тез арада жооп бериш керек буларчы. Мыйзам алдында да жооп бериш керек, и кабинетке киргизишиңиздер керек мунучу. Бул Бакиров жөнүндө сөз болгон жок, бул депутат жөнүндө сөз болот. 90 депутаттын бири болчу. Мыйзам бар, мыйзам иштеш керек да. Анда каалагандайды кыла беребиз, көрүнгөн барып өзүнүн оюна келген нерсени жасай берип аткара береби. Анда эмнеге мыйзам анда керек андачы? Мыйзам алдында жооп бериш керек. Бул мен ушундай сунуш кылам. Ким ушуга ушундай жогору жактан буйрук берди чыгар депчи. Бардыгы аягына чейин жооп бериш керек ушул. Ким ушул буйрукту берген адам? Жөндөн чыгарган жокту ал ошо кызматкер. Рахмат. Урматтуу депутаттар, мына элдик тобунун фракциянын чечими менин колумда турат. Муну бүгүн күн тартибине киргизе албайбыз. Эртең киргизели күн тартибине. Күн тартибине киргизели дагы бул темени депутат комиссия түшкөндө эртең карайлы ошол боюнчачы. Анан эгер өзүңүздөр билиңиздер кандай кылат? Анда кагаз жүзүндө эле ар бириңер кол коюп бериңиздер, ошол боюнча чечим кабыл ала берели. Урматтуу депутаттар, анда күн тартибине эртең мененкиге кирип, эртең мененки биринчи маселе кылып карабайлы ушуну. Морикини карап коелу. Макулсуздарбы? Эмне кылалы? Мен чакырып сүйлөштүм өткөндөчү. Чакырып сүйлөшсөм айтпай атат. Мен ким команда бер десем айтпай атат. Эч ким команда. Мен өзүм жаздым, өзү жазгандан кийин, өзү колгондон кийин, өзү чечим кабыл алып атат да. Урматтуу депутаттар, мындайча айтканда баарыңар мага бирдейсиңер дегендей, мисалы мен бирөөнө тартып же тиге тартпайм. Ошон үчүн чечимди кабыл алыңыздар. Ошо боюнча кетели. Урматтуу Нурбек Өнүрбекович, ооба, ушул маселени мына элдик топтун чечимин бердик. Эртең мененки, эртең 24 ноябрь 22 жылдын биринчи маселеси кылып коюп бериңиздерди өтүнө элем. Азыр ушуну менен бүгүнкү жыйынды токтотобуз да. Эртең менен биринчи маселе кылып, ошол комиссия түзүлүүгө УДУдан да келишсин, баарыбыз чогуу биргеликте ушул комиссия түзөлү. Башка арга жок. Биз дагы мыйзамдуу жагын карайлы да. Рахмат. Бүгүнкү күн тартибине кирген маселелердин баарын карадык, эртеңге чейин танабыз. Мурдакы жума күнү биздин иш башкармалуулуктан кат жөнөтүшүптүр. Буга саат 1ге чейин бошотуп коюңуз деп. Анан мен жок элем. Менин жардамчыларым жана түштөнгөнү столовойго түшүп кетсе, кабинетке кирип, мен буюм тайымдарды, кагаздарды, документтерди бардыгын сыртка алып чыгып коюшту коридорго. Ошол. Эми азыр жаңы кабинет берди. Жаңы кабинет боюнча эч кандай мага берилген жок. Мен жаңы кабинетти көрүп элекмин. Мына ошо эски кабинетимде печать этип коюшту. Пока көчөдө жүрөм.
А сиз азыр каякта отурасыз? Кайсы кабинетинде? Же или кто-то делится с вами кабинетом? Азыр бир депутаттын кабинетине жанакы буюмтайымды коюп кирдим. Өзү сурап кайрылдыңыз, мага бересиңерби же жок? Жок, бүгүн эми биздин иш башкармалуулуктун жетекчисин чакырышты депутаттар. Эми бул жерден суроо жооп болуп бир чечим кабыл алынат. Эми шашпай турайынчы, эми мага кабинет важный деле эмес. Анан бул жерде чоң кабинетте отуруп алып, анан элдин мүдөөсүн аткарбасаң анын эмне кереги бар? Ар бир элдин арасында элдин жүрөгүнөн кабинет табыш керек деп ойлойм мен. Кабинетти мен өтө чоң трагедия кылгым келбейт. Анан ушунун аркасынан өзүмө бир жанакы упай топтоп, анан мен ушундайдан деле алысмын да. Кереги жок. Ал кабинетти жана октябрь окуясынан кийин өзүңүз үчүн оңдоп ремонттоп алдыңыз беле ошол кабинетти? Октябрь окуялардан кийин бул жерде ушундай бир 20 КАМАЗ, 40 КАМАЗ мусор чыккан да. Ошолорго акча каражаты мамлекет тараптан бөлүнгөн эмес. Ошол кезде биз айлыктарыбызды чогултуп, анан кирип ошол кабинеттерди ремонт кылып, ар ким каалаган кабинеттин өздөрү ремонт кылып отурушкан да ошол кезде. Анан мен дагы ошол кабинетке кирип ремонт кылып, ошол биздин мурдакы төраганын көрсөтмөсү менен ошол кабинетти ремонт кылып кирип отур деген мага неме болгон, уруксат берген, ошондон кийин кирип отурдум. 3 жыл болду бул кабинетте отурганыма. Эми кабинеттен кетейинчи. Каналга катталып, мага жакты деген белгини басып, ой пикири калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркаткан чындык биз менен.